Обедке чейин эле болгон видеомдогу заказдардан 18 түштү да. 800 000 болду. Вообще заказ, бир күндө 40тай заказ алдым. 40 заказ. 40 заказ, товарды көп алдым. Мугалим менен мугалимдиктен чыгып, азыр окуу борбору ачтым. Биздин бир күндүк оборотубуз 3 миллиондон жогору болду. Алтынчы тайпада уже миллиондон ашкан. Азыркы күндө командабай ишкерлик жүргүзүп жатам. Айда 270 миңдей болду. Бул айдын ошол жарым айында почти 200 миңден ашты да. 2420 000 менен чыксам, кийин повтор окуп, алтынчы тайпада 1 105 000 сом менен чыктым. Ассалому алейкум, Ош! 18-июль күнү Бишкекте дөңгүрөп өткөн ишкердик форумун Ошко таяп келип атабыз. Баламды байлыкка кантип үйрөтөм? Сиз балаңыздын келечекте бай инсан болуусун каалайсыз, бирок кантип байлыкка үйрөтүүнү билбейсиз. Сиз үчүн сонун мүмкүнчүлүк. 8-июлда Ош шаарынын филармониясында атайын бизнес форум болот. Форумда мен инвестиция жана IT стартаптарын пайда кылуу, колдоо боюнча өзүмдүн выступлениям болот. Бүгүнкү күндө менин 16 ишканам бар. Биз бул аралыкта аябай көп кыйналдык, аябай көп банкрот болдук. Натыйжада кантип аз акча менен Кыргызстанда банкрот болбой бизнес баштаса болот деген тренинг иштеп чыктым. Эгерде сиз дагы банкрот болбой бизнес баштагыңыз келсе, анда мен сизди 18-июль Ош шаарында боло турган бизнес форумга чакырам. Ишкерликтин өзгөчөлүгү эмне? Ушуга байланышкан өтө көп темаларды бир күндө чечебиз. Келгендер ишкерлик эмне, кантип башташ керек, кайсы проблемаларга даяр болуш керек, ушунун баарына жооп алып кетет, иншалла. Бул жетишкендиктерге кантип жетишти деп сиздерде суроо пайда болуп аткан болсо, бизде Кантип баланы байлыкка үйрөтүш керек, ушул темаларда бизнес форум өтөт. Бизнес форумга катышуу үчүн орундар чектелүү. Ошондуктан биз сиздерди форумда күтөбүз, келиңиздер. Айтмакчы, чындап эле орундар чектелүү, азыртан алып жетишип калыңыздар. Кененирээк маалымат алыш үчүн комментарийге номер калтырыңыз.